Роза Сейтмаматова Ошмонун искусство факультетин аяктаган. Дипломдук ишин көп түстөр аралашкан курактарды тигип жактаган. 20 жаштагы чыйыр кыз учурда улуттук көйнөктөрдү тигүү менен гана чектелбестен, заманбап үлгүдөгү кийимдерди тигүүнү да мыкты өздөштүргөн. Андан сырткары керексиз нерселерден күнүмдүк жашоодо пайдаланууга мүмкүн болгон буюмдарды жасайт. Сумка жасаганы бизге биринчиден эскилиги жеткен өтүк керек. Уже кийген болбой калган, бирок үстү жашына кайбойдон кала берет го. Ошол өтүктү деле ыргытырбестен дагы пайдалансак болот да. Аны үчүн өтүктү алабыз, керек эмес жерлерин кыркып салабыз. Бетме-бет оң жагын келтирип, эки жагын тигип алабыз. Сумка даяр, тигип бүттүк. Эми курун кадасак, көтөрөрсөк болот. Бул жерге бир кнопка кадап койсок болот. Каласак чынжырды да өткөзүп тартып койсок болот. Жарашыктуу кийим чыгаруу үчүн түстөрдү бири-бирине айкалыштыра тандоо абзел. Мындай учурда дизайнер көңүл коюу менен иш кылуусу керек. Бүтүрүүчү болотканда ар бирибиз өз-өзүбүздүн эмне үйрөнгөнүбүздү, кандай кайсы цвет менен кайсы цвет жарашканын, эжекелердин үйрөткөнүн биз көргөзүп беришибиз керек да. Ошого карап бизге диплом берет. Ошондо мен бул коллекцияны ойлоп табып, биринчи сүрөткө тартып, эскиз кылып, көптөгөн эскиздердин арасынан эжекелер ушул үчөөнү тандап алган. Каарманыбыз буйуртма алганда, кардарларынын табитине жараша бардык кийимдерди тигет. Бул пальто өзүмө ылайыкташтырылып тигилген. Заказ деле алып тиге берем, өзүмө дагы сатып алып кийип албай. Бала кезинен тигүүчү болууну эңсеген Элиза учурда өз максаттарына жетүүдө. Буюрса дагы алдыда багындыруучу ийгиликтери арбын. Келечекте ушул бойдон эле ушул сферада эле кетем деп ойлойм. Кичинекей кезимен бери кызыккан үчүн башкага кызыгып деле көрбөдүм да. Мындай кылсам кандай болот депчи. Каарманыбыз Ош шаарындагы Тургунбай Садыков атындагы көркөм сүрөт окуу жайында да сүрөттөн сабак алган. Анча мынча колуна калем, боёк алып чиймелеп калат. Жаш болгонуна карабай ар тараптан өзүн сынап келет. Айчурок Каныбек кызы Эмилбек Каныбеков, Илимбек Эмилбек уулу, Таң Нуру программасы.